Акылман Ирми, мугалим Кенжеева Аида Алымбековна. Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн чың куран айынын 27си. Мен силердин мугалимиңер Аида Алымбековна. Күнгө шейшемби. Бүгүнкү сабакта биз йоддошкон тамганы өтөбүз. Йоддошкон тамганын ичинен ю тамгасын өтүп жатабыз. Сага биринчи тапшырма: эсеп таякчаң менен столдун бетине ю тамгасын жаз. Төмөнкү сөздөрдү жазуу дептериңе жазып чык: аю, кою, суюк, туюк, ютуб. Ушул сөздөрдү жазуу дептериңе ар бир сөздү бирден катар кылып тизип жазып чыгасың. А кийинки сөз кайсы сөз? Видеону паузага кое туруп, сөздү тап дагы, дептериңе ал сөздү жаз. Бул кайсы сөз? Циркуль, ийне, ракета, коён, уй, лампочка. Анан жумшартуу белгиси. Биз өтө элекпиз, бирок силер ошол тамганы жазып коесуңар. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети тамгадан турат экен. Тапсаң, азаматсың. Азаматсың. Эми кийинки көнүгүү: бутуңа отуруп, кайра асманга эки колуңду, эки бутуңду жайып секир, жылдыздай бол. Кайра отуруп, кайра секир. Кана, кеттик чогуу: бир, эки, үч, отур, секир, төрт, отур, беш, секир, кайра отур, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Азамат! Чарчадыңбы? Жок, сен чарчабайсың, анткени сен эң мыкты кичинекей акыл. Азыр шашпай, акырын төмөнкү көнүгүүлөрдү аракет кылганга, көнүгүүлөрдү кайталаганга аракет кыл. Анан биринчи отурасың, бутуңду өйдө көтөрөсүң. Окшоштубу? Аракет кыл. Эми кана, көпүрөчө болуп турганга аракет кыл, бирок белиңди аба. Эми үй тапшырма. Биринчи тапшырма: сүрөттөрдүн биринчи тамгалары менен тапкан сөздөрдүн сүрөттөрүн тартасың. Мисалы, эң биринчи сөз кайсы эле? Дептериңди карачы. Бала. Баланын сүрөтүн тартасың, андан кийинки сөздү да, андан кийинки сөздүн дагы сүрөтүн тартасың. Экинчи тапшырма: алиппе китебиңин ю тамгасын жакшылап оку. Ал жерде эмне тапшырмалар бар болсо, алардын баардыгын жакшылап аткар, анан мага сүрөттөрүн жөнөт. Тапшырмалардын баарын аткар, сөзсүз жөнөт, мен күтөм, макулбу? Саламатта кал.